Суктануудамын жана сыймыктануудамын. Волненияда дагы деле турам. Мен дагы, албетте, сыймыктануудамын жана жеңилдүү, албетте. Эң күчтүүсү утту, эң сонун чечим болду. Чоң рахмат баарыңыздарга. Чоң рахмат баарыңыздарга, элибизге рахмат, чоң рахмат баарыңыздарга. Бул эми баары башталышы, даярданыш керек, эми мындан дагы күчтүү кылып көргөзүш керек. Жеңген инсандарды биздин катышуучулар чын жүрөктөн куттуктайбыз. Күчтүүсү утту деп биз аябай ынанып турабыз. Буюрса, баарыңыздарга ийгилик каалайбыз дагы алда. Уткан болот, утулган болот. Жана айтып өткөндөй эле, күчтүүлөрдүн бири жеңди деп айтсам болот. Маанай 5. Мен аябай кубанып турам, мыкты таланттар эл аралык сахнада Кыргызстанды бир мыкты деңгээлде көрсөтөт деп. Катышкандар менен биз да аябай толкундап аттык. Биз жанакы айткандай эле, кимиси жеңерин билген жокпуз, анткени бири бирибизди көргөн жокпуз. Анан эми жана айткандай, бул сынакта күлүктөр көп келген экен, бирок ошонун бирөө жеңиш керек да. Ошон үчүн бирөө жеңди, эч кимиси таарынбайт деп ойлойм. Кийинки дагы бизде сынактарыбыз көп болот, ошолордун баардыгына. Анан элиме айтып кетмекчимин: элим, мына көчмөндөр оюндарына күндөр жакындап баратат, жакшылап даярданыңыздар бүт барыңыздар, бир эле ырчылар эмес, баардыгыңыздар даярданыңыздар. Чынында, караңыздарчы, бүгүн кандай сонун күн! Дүйнөлүк көчмөндөр оюну. Дүйнөлүк деген бул кандай? Планетарный масштабта, өзүңүздөр ойлоп көрсөңүздөрчү. Ошол дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна старт алган бүгүнкү биринчи күндө мен ушул жерде турганыма ушунчалык кубанычтамын. Анан ушул кубанычымды ушундай татынакай жаштардын талантын көрүп, андан дагы жүрөгүм толкуп, эргип алып турган убактым. Баардыгыңыздарды куттуктайм. Көчмөндөр оюну мыкты болот деп ишенебиз. Чынын айтсам, калыс болуш бул аябай жоопкерчиликтүү, анан аябай оор нерсе экен мага бүгүн. Эмне үчүн десеңер, мен дагы ушу катышуучуларга окшоп убагында канча деген конкурстанга аттангам, канчасына өтпөй калгам, канчасына өткөм. Жакында, жакын арада эми билесиңер, Кыргызстан, кудайым буюрса, жакшы жыйынтыкты көрсөтүп атат ушундай эл аралык деңгээлде. Бирок бүгүн өтпөй калган конкурсанттарга менден бир мындай сөз болсун: эч качан тайманбагыла, ишенүү болуш керек, өзүңөргө ишенип жүргүлө. Бүгүн эмес, эртең силердин ушу жылдызыңар, багытыңар ачылат. Ошондуктан баарыңыздарга ийгилик каалайм. Жыйынтыгы калыс болду. Мен аябай эме, довольныймын, баары жакшы болду. Чоң рахмат.